Ассаламу алейкум. Обзор башталып электен мурун могул астында кызыл кнопкада подписаться деген жазып турат. Ошону басып койсоң ат эле братан. Басып турган жанында колокольчикти басып койсоң, мен видеолорумду эң биринчилерден болуп көрүп турасың. Бүгүнкү обзор кыла турчу кинобуз кайсы кино экенин түшүндүңөр да? Сестрахандар. Братандар. 2011-жылы Братандар деген кино чыккан. Ал кинонун башкы каарманы Айгерим Расул кызы менен Сайкал Садыбакасова. Айгерим Расул кызы ал кинонун башкы каарманы эле болбостуктан, Айгерим Расул кызы ал кинонун режиссеру болгон. Айгерим Расул кызыны тааныбагандар кантип таанысаңар болот? Анын катышкан кинолорун эстеп туруп таанышсаңар болот. Мисалы, кайсыл кино? Макул. Айгерим Расул кызын тааныбагандар анын ырдаган ырлары менен таанысаңар болот. Мисалы, кайсыл ырлар? Кыскасы, Айгерим Расул кызы деген бир татынакай айым. А бул кинонун продюсери болсо Расул Маматкулов, Айгеримдин атасы. Расул Маматкуловду мен жаман ырчы деп айта албайм, анткени биз Расул Маматкуловдун, Сыймык Бейшекеев, Бекборовдун ырлары менен чоңойгон балдарбыз. Расул Маматкуловдун ырлары мага жагат, азыр деле кээде угуп коем. Бирок Расул Маматкулов ушу кино тармагын тим эле койсо болмок экен да. Анда эмесе атасы кызы тарткан кинону кандай болгонун көрөлү. Кеттик эле. Скидиш. Кино башталганда эле Асель Турдалиеванын персонажы кызын балдар үйүнө таштаганы келип, укмуштуудай актерский оюнду бизге көрсөтүп берет. Таттуу алтыным, таттуу жаным, алтыным, сен менин алтынымсың. Элим үчүн баламдын башын сайдым. Сен бактылуусуң. Сен бактылуусуң кызым. Сенден өткөн бактылуу кыз жок. Ким эле балдар үйүнө келип жашап калып атыптыр, а? Азыр мен бат эле келе калам. Макулбу? Мен азыр могу магазинге барып бир эле зонтик алып келе калам. Карачы, жамгыр төгүп жаткан. Так, мама, токточу. Кел, логически ойлонолчу. Биринчиден, тетияктан бери шалпактап жаан болуп келатканда сен зонтикти алганга мээң жеткен жокпу? Экинчиден, эмнеге зонтикти алыш үчүн сен жалгыз баргантасың, мени могу жерге таштап кой. Экөөбүз барып туруп экөөбүз алып келсек болбойбу, э? Алтыным, жаным менин. Мен сени ушунчалык жакшы көрөм. Бат эле келем. Ошентип Асель Турдалиева кызын укмуштуудай алдап балдар үйүнө таштап кетип калат. Кетип калганда кызы таштабачы деп ыйлап атканда балдар үйүнөн кичинекей кыз чыгат. Караңгыда, жаан жаап атканда, түндүн бир маалында балдар үйүнөн кичинекей кыз чыгып атат. Бул эмне деген балдар үйү? Ошентип биздин таттуу каарманыбыз балдар үйүнөн өзүнө курбу табат. Жинадылар комнатаны? Ой, молодцы азаматтар. Азыр силердин араңардан бирөөнү тандап кетет, бир кызды же бир баланы. А калганыңар ыйлабайсыңар, макулбу? Так, балдар, бүгүн араңардан бирөөнү алып кетет, а калганыңар болсо лашара. Калганыңардын эч кимге керегиңер жокуңарбы? Силер ушактан өмүр бою өсүп, өмүр бою ушактан чоңоесуңар. Чоңоюп силер кеткенде дагы эч кимге кереги жок. Талада каласыңар. Силерди өзүңөрдүн ата энеңер таштап кеткенден силерди ким алып кетмегеле, э? Бүгүн болсо араңардан бирөөнү эле алып кетет. Калганыңар болсо жалдап иштерде каласыңар. Бирөөнү эле алып кетет араңардан. А калганыңар болсо ыйлабайсыңар, макулбу? Ата энеси таштап кеткен балдар үйүндө жашаган балдарга ушул сөз ушундай эле катуу тиет болуш керек да. Эгерде балдар үйүндө чын эле бирөөлөр баланы багып алганы келгенде, кичинекей балдарды чогултуп алып деген силердин араңардан бирөөнү алып кетет, калганыңар болсо каласыңар деп айткан, бул аябай эле туура эмес нерсе деп ойлойм. Ошентип бала багып алганы келген аялы күйөөсү келери менен эле минута славы өткөзө баштайт. Баланы багып аларды албетте балдарды көрүп чыгат, бирок монтип баарын чогултуп барып буш жерден ары кимин ырдатып бийлеткен бул аябай эле туура эмес нерсе деп ойлойм мен. Анткени макул бирөөсүн багып алды, а калгандар ушу экөөнү жагайын деп ушундай бир үмүттөнүп ырдап бийлеп аткандар кандай акыбалда калат. Минута слава бүткөндөн кийин жюрилер отуруп алып жеңүүчүнү аныктай башташат. Ошол атайын көрүп чыккандан кийин
Таанышып, эркелетип баардыгын көрдүңүздөр. Сиздер эми тандай турган мезгил келди. Мына эми силер ушинтип балдардын баарын көрүп чыктыңар. Балдардын баарын көрүп чыктыңар. Эми азыр бала багуу үчүн мезгил келди. Биз эми таттууну жактырдык. Могу жерде көзү бакырайган жигитчи. Таттуу эле ылайыктуу. Мо тетиги печка жакшы окшойт бирок ал китайский экен. Мо советский печка жакшы окшойт. Ушуну албайлы, кандай дейсиң? Бул кинодо бала багып алуу процессин көрсөткөндө мен бир эки киши магазинге келип эле оокат сатып алып кеткендей болуп көрүндү мага. Ошентип экөө таттууну тамдап, таттууну кечинде жетелеп чыгарып баратканда таттуу ыйлай баштайт. Пожалуйста, меня не забирайте. Руслан жакшы бала. Что это сейчас было? Что? Что оно сейчас сделало? То самое! Так, ушул жерде менде бир чоң суроо бар. Кандайча бул багып ала турчу кишилер кызды алып кетип атканда балдар үйүнүн эшигинин алдында балдар үйүндө иштеген бир да киши жок. Чогуу чыгып эле жетелеп баратканда тиги кыз барбайм деп кайра артка барып башка баланы колуна карматканда тигилер унчукпай эле ошол баланы жетелеп алып кетип калды. Эгерде балдар үйүнөн баланы алып кетиш ушунчалык оңой болсо, анда ар бир балдар үйүн текшерип, ошо балдар үйүндө иштеген кишинин баарын сотко бериш керек. Анткени эгерде ушунчалык жеңил жол менен балдар үйүнөн баланы алып кете турган мүмкүнчүлүк бар болсо, анда балдарды уурдап барып органга саткан адамдар жыргап эле жатып калышмак. Анткени азыр Кыргызстан ичинде эле балдар аябай көп жоголуп атат. Балдарды уурдап органга саткан айбандар да аз эмес. Ошентип багып алуу процесси бүткөндөн кийин арадан көптөгөн жылдар өтүп, эки курбу өзлөрүнүн жолуна түшкөнгө убакыт келет. Чоң рахмат агай. Сиз дагы ушунчалык кандай күн болгондо дагы эмерим. Бизди чоңойттуңуздар, бизге тарбия бердиңиздер. Силер кандай тарбия берсиңер, биз ошол тарбия менен кетебиз да жол тандайбыз. Анан кийин биз силерди эч качан унутпайбыз. Биз баягы окууга тапшырып, жакшы бизди чоңойттуңуздар, бизге тарбия бердиңиздер. Ошон үчүн биз кыпкыска юбкаларды кийип алып кетип калабыз. Ошентип Айгерим менен Сайкал детдомдон чыкпай эле өмүр бою Мауглинин жанында, жаныбарлардын колунда чоңоюп, биринчи жолу цивилизацияга келип аткандай эле болушат. Бишкек! Бизди да балдар тоготобу ал жакка барганда? Керек болсо экөөбүз тоготпой коебуз да балдарды. Апей, Сайкал, биз деген братандар, братан деп сүйлөгөн кыздар жөнүндө кино тарткан атпадык белек? Давай сен срочно ошондой ролду аткарышың керек. Давай. Братан, Сеники муну билгениздечи давно эле келмекпиз да. Точно. Айгерим, кечиресиң, бирок кинонун 15 мүнөтүн тартып салбадыкпы? Анда кайра башынан тарталы, тиги Сайкалды жанакындай братандар деген образ менен кылып. Ой, ага, ким эле көңүл буруп атыптыр, сен операторсуң, ишиңди кылып тартып берчи. Элдер көрө берет. Иши кылып эптеп эле тартып коелу. Сайкал, давай аткара башта. Братан, карачы, блин. Үчүнчү класс. Мына карасаң азыр кызыл болот. Кара. Карасаң. Свет сонун экен. Блин. Айгерим, Сайкал, карасар. Гүл. Блин. Аз котурла, дагы бир нерсе көрсөм, жүрүлө. Карасар. Жалбырак. Блин. Жаман сонун экен, брат. Балдар карачы, балдар Карасаң. Ой, блин. Ушул жерден Айгерим Расул кызы детдомдо чоңойгон балдарды ушунчалык жапайы кылып көрсөтүп атканын өзү түшүндү болду экен, мага ошол кызык болуп атат да. Гламурный. Гламур деген эмне деген? Гламур деген ишилса, короче, жакшы да. Саламатсызбы, Айгерим? Сиз братандар деген кино тарткан ататты уктук. Ошол кино жөнүндө кыскача айта кетесизби? Ал кино эмне жөнүндө болот? Саламатчылык. Ооба, кино тарткан атабыз. Бул кино деген иши кылып эки кыз жөнүндө болот да. Киного кирбейлиби? Кыргызча кинолор бар экен. Братандар деген кино бар экен. Кеттик анда. Тетиги эстелик, кимдин эстелиги эле? Курманжан атканын билесиңби? Конечно. Курманжан атканын билбей калсам. Билсең, анан эмне сурап атасың, кимдин эстелиги эле деп? Мына ушундай адамды күмүр тутса болот турабы? Каяктагы Дженнифер Лопес, Бритни Спирс. Айгерим Расул кызы.
Экөө жыргап бүткөндөн кийин наконец-то мээсине келип окууга тапшырууну чечишет. Саламатсыңарбы? Бул жерде эки кыз балдар үйүнөн келишиптир. Бул экөө бюджетке тапшырабыз деп атат. Азыр булар бюджетке өтөбү, өтпөйбү биз текшерип көрөлү. Так, экөөңөр бери карасаңар. Гүл. Блин! Бюджетке өтпөй калдык. Кандайча? Экөөңөрдүкүндөй мен менен экөөң бюджет эмес, экөөң ушул убакка чейин тирүү келгениңе мен таң калып атам. Экөө албетте бюджетке өтпөй калат. Контракт менен окуш үчүн көп акча керек экенин билип, экөө акчаны кайдан табабыз деп ойлоно башташат. Мынча акчаны кайдан табабыз? Табыш керек. Кантип табабыз? Жок. Отбеливатель. Почему не постучал? Пошел прочь! Слава богу, я слеп. Я следующий. Нет! Ай, спасибо. Хорошо. Нет, правда, спасибо. Кандайга барбайбыз? Барып койгулачы. Андыш эле барып койгулачы. Жок. Ошентип экөө акчаны кайдан табабыз деп отурганда Айгерим мен бийлеп акча таппайбы деп ой киргизет. Ошондо бизге 10 мүнөттүк Айгеримдин оюн көрсөтөт. 10 мүнөттүк Айгеримдин ою Карл Айгерим 10 мүнөт бою бийлеп, ошол жерде карап отурган элдерден ушул кинону тартыш үчүн акча чогулта баштайт. Менин оюмча кинонун эң эле жакшы сахнасы ушул сахна. Билбейм, мен Зита и Гита деген кинону жакшы көргөндүгүм үчүнбү, же болбосо Айгерим Расул кызы болгон күчүн, болгон акчасын, болгон эмгегинин баарын ушул сахнага жумшагандыгы үчүнбү. Анткени бул сахнада Айгерим бийлеп талантын көрсөтүп атат. Айгеримдин актерский таланты жок экенин биз баарыбыз эле билебиз. Ошол үчүн кинонун калганын жакшы кылып тартыштын кажети деле жок. Эмне кылат билейин да? Ойгон апай. Образга кирип кеттиң го? Уят. Бул кинода Айгерим менен Сайкал экөө 3-4 жумушта иштейт. Бирок ал жумуштарга эмне болуп кирип калганын бизге көрсөтпөйт. Ошон үчүн жумушка кирерде мен «Назад в будущее» деген кинодогу прошлыйга, будущийге түшүп калган машинанын видеосун коюп турам. Газета алгыла. Газета. Обон. Слышь, Горячая газета. слышь, дай газетку, а? Ал. Эч ким жок кой. Так, газета саткан сахнаны тарттык. Эмнени тартсак? Немени тартпайлыбы, короче. Сайкал экөөбүз дегенчи, автомойкага жумушка кирип калган болобуз да, аяктан шефибиз келип алып кыйын боло берет. Экөөбүз деген, короче, бир кишини машина менен киргизебиз, киргизип алып ошого тийише беребиз да. Иши кылып импровизация кылып бирдеме деп сүйлөй берели. Иши кылып кино узунураак болсо болду да, бир жарым саатка чыгаралы деп кинону. Кандай кылып жөйлө? Мындай жылтыратайлыбы, же мындай шолк мененби, же 3D жуулубу? Эмне деп эле дүүрүп атасың? Эми силер деген кыргыздын ментисиңер да. Я не мент нихуя, бля. Ты мент. Сиздерде деген акча көп болсо керек, э? Ну, в этой ситуации мы просто мы уже здесь наши полномочия и все. А что они там делают? Купаются. Сайкал, кечиресиң, тиги мени кино бүткөндөн кийин оператор деп менин атымды жазбайлы койчу. Мондай кантип болсун, бир нормальный кылып сценарий жазып туруп анан тартпайлы, мындай диалогторду жазып, мындай калп эле сүйлөтө бербейчи. Макул. Бирок менде бир суроо бар да, сен деген тиги режиссерсуңбу? Апи, режиссер деген менмин да. Унутуп калган турбайм. Көп жинге тийбей, ошон үчүн нормальный тарт дегенде тартып өруктуңбу? Макул. Бул сахнада болсо Сайкал нан сатып атса, Бакыт Мукул келип нан алайын деп атса, тиги аял менден ал деп атса, Сайкал Садыбакка сой, менден ал деп атса, тиги аял ай кыз жаңың жапчы, менден деле нан алсын дегенде Бакыт Мукул тиги аялдан нан алайын деп атса, Сайкалдын жанына Айгерим Расул кызы келип калып, Сайкалдын нандары иттей, сону мен күндө алам дегенде Бакыт Мукул келип, анда мен да калайынчы деп туруп нандын баарын сатып алат. Что за тупизм, господи! Бул сахна менен Айгерим эмнени көрсөтөйүн деген. Экөө балдар үйүнөн чоңойгон, өзүнчө эле тең, шустрай, өзүнчө эле шарший кыздарды көрсөтөйүн деген. Мен бул ойду жакшы деп эле туура эле кабыл алмакмын.
эгер бул убакка чейин экөө көкме болбогондо. Нандарын сатып бүткөндөн кийин Айгерим менен Сайкал сүйлөшүп отуруп, Сайкал бир баланы аябай сүйүп калдым деп айтат. Айгеримге Сайкал мага ошол баланы чапканга жардам берчи, суранам деп сурангандан кийин Айгерим Расул кызы макул жардам берем деп айтат. Ал баланын ролун болсо Тамашоудун ветераны, рекламный вайнер Азамат Исмаилов аткарат. Вот так вот. Ошентип экөө сүйлөшүп атып, Айгерим мен сага жардам берем деп туруп, андан кийин нан саткан сахнаны тарттык. Эмичи тиги менде тез сондагы бир ой келди да, неме кылып тартпайлыбы? Тиги Сайкал деген бир баланы сүйүп калсың да, ал балага деген тиги Азаматты чакырабыз. Анан бул жер деген күлкүлүү болуш үчүн Азаматтын деген эмнесин шылдыңдасак болот. Тиги боюн шылдыңдайбыз, тез сонун күлкүлүү сахна болот да ушу жерчи. Сенин байлыгыңа кызыгып жатышыптыр. Кызыга берсин. Сенин боюңдун өстүрүшүнүн сырын билем. Точно? Азамат аткарган карман көкме болгондуктан Расул кызы Айгерим айткан сөздөрүнүн баарына ишене баштайт. Анан, айтыңызчы, эмне кылыш керек экен анан? Сиздин тагдырыңызга жазылган бир кыз бар экен. Анан? Ошол кыз менен бирге болушуңуз керек экен. Ал кыз менен бирге болбосоңуз, боюңуз 1 метр болуп калат. Болом? Наивный дурак. Жок. Эми жакшылап сурап көрсөз, может. Жок. Похоже, я выбрал неудачную неделю для того, чтобы бросить курить. Ушул жерден менде миллион суроо бар, бирок мен 2-3-өн эле берейин. Эмнеге именно ушул айтып аткан кыз ушул именно ушул убакта келип калганын Азаматтын каарманы ойлонуп таң калган жок. Көкме! Эмнеге ушул убакка чейин жакшынакай эле сүйлөп аткан кыз именно сүйгөнүнө жете турчу убакта 2 эсе быдла болуп сүйлөп атат. Көкме! Айгерим, сен бир чечимге келчи. Эмнеге сенин кармандарың кээде туруп жакшынакай сүйлөп калат, кээде болсо ушунчалык нервке тийген быдла болуп калат. Мисалы, Курманжандатка өз эл үчүн, өз элинин тынччылыгы үчүн канынан жаралган баласын курмандыкка чалган да. Мынча эмес, билем. Желдеп койгондой го. Желдеп койлу. негизи Айгерим бул кинодогу кармандардын характери мондай болот деп бир чечимге келген. Бирок ошол характерлерди бул кинодо туура көрсөтүп бере алган жок. Айгерим характерлерге көп көңүл бурбай эле бизди эң башкысы тупой сахналарды тартып күлдүрүш керек болот. Вот так вот. Кечиресиз. Нарактагы тийгичтерди сурап көрүчү. Буга нормалисттер бар бекен. Мен жетим болсом дагы бирөөнүн акчасына көз артпайм. Кечирип койчу алтыны. Кыскасы экөө керектүү сумманы тапкандан кийин кечинде вечный огоньдун жанында отурганда Айгерим эмнегедир акчаны өртөй баштайт. Көрдүңбү? Ты чокнутая! Оюндан от чыгат, койгун азыр өрттөнүп кетет. Берчи дейм. Айгерим, кое турсаң, эми ушул жерден кичине ойлонбойлу, башкача эле кылып тартпайлы. Ушул акчаны табыш үчүн деген Айгерим ал жерден кишини өлтүрүп салабыз да экөө укмуштуудай иштеди, анан эмнегедир ушул жерден Айгерим кайра акча деген, акча үчүн деп анан кайра акчаны өртөп атат. Бул жер характерине деген дал келишпей калат го дейм бул жери. Режиссер. Жо, Айгерим укса. Режиссер. Улантабыз жигиттер. Эки окумуштудай философский сөздөрдү сүйлөшүп бүткөндөн кийин Сайкал ачка болуп атам, акчага бирдеме алып жейли дегенде Айгерим бул акча деген окунуку, бул акчаны коротпошубуз керек деп айтат. Анда буга чейин кантип жан багып келдиңер? Менде деген өлө сонун бир идея бар да. Ушул жерден деген ачка болуп аткандачы, экөө деген той болуп аткан деген бир башка бирөөнүн эле тоюна деген кирип алып деген тамак жешпейби? Өлө күлкүлүү болот да ушул жерине. Ушундай кылбайлыбы? Айгерим, ал тойго кино тартып алалычы деп киргизсек киргизбейт го, кантип киребиз? Ой, ал тойго деген менин атамчы бир ырды деген бекер ырдап берип койсо эле бизди киргизе берет. Биз да качан ушинтип турмушка чыгабыз? Никогда ты не выйдешь замуж, никогда. Подозрительно каратып. Какой-то забавный. Экөө тойдон курсагын тойгузгандан кийин окууга тапшырганын экөөнүн общежитияда отурганынан биз билебиз. Кыскасы Айгерим болду, жетишет. Мен чыдай албайм мындайга. Мен оператор болбойм, кеттим. Мен сага бир совет айтам. Сценарист тап,
сценарий деген жазылыш керек. Ошол сценарий боюнча деген кино тартылбаса деген сүйлөшкөн сөздөрүң деген тупой болуп калат. Билдире эле эмне сүйлөшүп атканын өзүң да түшүнбөй каласың. Ошон үчүн сценарий тап. Мен кеттим. Давай. Макул кетпечи, тиги сценарист табам, кетпечи. Сценарист кайдан табабыз? Ой бала, тиги братандар деген кино тартып атканбыз, жарымына келгенбиз да. Жарымынан ары деген сценарийдин жазып бербейсиңби? Конфет берем, жазып бересиңби? Сценарист таптык, эми оператор керек. Операторду кайдан табабыз? Ой, кыз, сен болсо тиги оператор болуп бербейсиң киного, Ушул жерден бир кыз кирип келип, Раха деген ушул общежитияны кармаган отвечала собранияга чакырып атат деп экөөнү айтып кирет. Бала, тиги сценарийдин диалогторун өзүң билгендей эле жаза бер, Силер билбейсиңер да кыздар Раха кандай экенин. Силерди да чакырдыбы Раха? Жок эмне кылабыз? Ошентип экөө тантырап тигилер менен сүйлөшүп атып, айла жок тышка чыгышат. Тышка чыкканда Раха албетте экөөнү сайырлайын десе, экөө Раханы признавать этпей коет. Ошондо Мен ченеп берген воздух менен жашайсың. Сен деген мен ченеп берген воздух менен жашайсың. Сен ченеп берген воздух менен жашайсың. Мен ченеп берген воздух менен жашайсың? А что тут происходит? Жигиттер, эки банда деген машина менен бири-бири менен атышып атат тиякта. Чешке бар. Жигиттер, тышта деген кыздар мушташып атат. Беги, сука, беги! Гамора. Человек-киборг, убийца до мозга костей. Приемная дочь безумного Титана, Таноса. Вместе со своей сестрой Небулой поступила в распоряжение Ронана. Объект 89П-13. Именует себя ракетой. Плод подпольных генно-кибернетических экспериментов над низшими формами жизни. Что за черт? Это так называемый Грут, растение-гуманоид. В последнее время заделался личным телохранителем объекта 89П-13. Ну и, наконец, Питер Джейсон Квилл. С Терры. Еще малолеткой попал в банду опустошителей под предводительством Йонды Удонта. Ой, простите, я просто не знал, как эта штука работает. Силер жүрөктүү экенсиңер кыздар. Я таких уважаю. Респект, уважуха. Ошентип үчөө достошкондон кийин бир күнү общежитиянын кыздарынын баарын чогултуп алып, Раха айтчу сөзүн айта баштайт. Вы все говно! Мы все говно! Говно должно говорить громче! Мы говно! Эгерде бирөөңөрдө бир нерсе жетишпей жатса, акча чогултуп бергиле колуңардан келсе. Анда да чечилбей жаткан болсо мына бизге кайрылгыла. Макулбу? Айтчу сөздөрүн Раха айтып бүткөндөн кийин бизди башка сахнага алып барат. Ошол сахнаны көрө электен мурун мен бир нерсе айта кетейин. Интернеттен мен окуган бир интервью бар болчу. Ал интервьюда мындай суроо болуптур. Братандар, умей любить деген сымал кинолор эмнеге тартылат дегенде, ал кинолор элдерге сабак боло турчу кинолор деп айтылган. Ошондо мына могул сахна деген элдерге сабак болушу керек экен да. Необходимо их немедленно расстрелять. Мына жаш муундарга сабак боло турчу кино. Кээ бирөөңөр айтышыңар мүмкүн, ой, мындан зыян деле албайт, мындан жаш муундар деген сабак деле албайт, үйрөнбөйт эчтекени деп. YouTube'га братандар деп жазсаңар, ошол жерден видеолор чыгат. Арасынан издеп көрсөңөр кичинекей кыздардын бир видеосу бар. Ушу братандар деген кинодогу Сайкал менен Айгеримди туурап тарткан. Тамеки чеккен жерин туураган эмес, башка жерлерин туураган, бирок видеодон тышкары видеого тартылбаган жерде дагы эмнесин туурап атканын биз билбейбиз да, туурабы? Жаш муундарга эч кандай зыяны тийбеген сахнадан кийин бизди жаңы сахнага алып барат. Ал сахнада Айгерим Сайкал менен кошо жашаган кыз кечинде ночной клубка барам деп чыгат. Аны ночной клубка барба деп Айгерим менен Сайкал токтотконуна карабай, ал кыз ночной клубка кетип калат. Эмнеге? Көпме! Ал кыз ночной клубка барганда бизди дагы бир жаңы каарман менен тааныштырат. Эми кандай тааныштырат? Тааныштырбайт деле, просто анын наркоман экенин, анан кыздын бывший жигит экенин көрсөтөт.
Жаным, пожалуйста, Айка, токточу. Албетте ал жигит кызды машинеге кыйнап салып кетип, андан ары эмне болгонун эми өзүңөр деле түшүнөсүңөр. Көкме. Албетте ушул окуядан кийин кыз боюнда болуп калат. Мен наркомандан боюмда болуп, наркомандын бала төрөбөйм деп өзүн өлтүргөн атканда Айгерим менен Сайкал келип аны сактап калат. Кыздын ушундай жаман акыбалда турганын көрүп, Раха Айгерим Сайкал үчөө кафеде ал наркоман баланы жестко сындырыш керек деп сүйлөшүп отурушат. Ошондо Раха бирөөнө чалып, наркомандын адресин сурайт. Наркомандын адресин албетте ал билет. Бирок ал чалган кишиси ким? Ал каякта иштейт, ал эмне деген адам, ал наркомандын адресин кантип тапты бизге түшүндүрүп. Анын ордуна бизге Айгерим менен Сайкал кандай справедливый, кандай акылдуу, жакшы кыз экенин көрсөтүшөт. Вот что за сервис, да? Надо было поменять скатерть. Джипке салып кеттү эле. Эмне болду, кыздар? Я не поняла, мы не с тобой разговариваем. Какая же ты мразь. Нормально сүйлөп атам го, нормально сүйлө. Вообще, знаешь, вот мы тут сидим рядом, и вообще ты научись нормально на русском разговаривать. Я твоя не понимать. Ты чё, Что-то попутала, знаешь, иди сядь на место и сиди. Сен эмне быдлага окшоп сүйлөй баштадың? Сен деген быдла эмессиң, сен деген байдын көпкөн кызысың. А байдын көпкөн кыздары менен быдлаганын сүйлөгөндөрүн айырмасы асман менен жердей. Хотя... Не болду алдыгы, я? Маша. Давайте без конфликтов. Да, чисто. Мы сейчас заплатим все и уйдем без проблем. Я просто похлопаю. Мына келишти. О, келе кыздар. Мо алдындагы апасы окшойт, Он абсолютно прав. Молодец, Руслан. Ушул окуядан кийин наркоман баланы сындыраардан мурун аны наркоман келесоо экенин билип туруп, 3 көкме ага кызды сен аял кылып ал, сенин деген балаңа деген ата керек деп барышат. Чоң кыз. Сен мага сказка айтпачы, макулбу? Спит это не сказки. Жыргатпайт, аял кылып алганда дагы аялына баласын да жыргатпайт. Ошону деген түшүндүңөрбү силер? Хотя кайдан түшүнмөгүлө? Булар деген көкме. Албетте наркоман бала үчөөнү гуляй Вася деп кетирбейт. Үчөө кеткенден кийин укмуштудай план түзүп, наркоман бала достору менен бир күнү машинеси менен эс алып жүргөндө астынан кыздар тозуп чыгат. Давай, могу бикештерди салып алабыз. Пойди. Отуруп албайсыңарбы? Бизди таштап коюңузчу. Давай, кыздар. Ушул жерден силерге суроо. 3 наркоманды жестко сындыра турчу кыздар күтүп аткан тоого машинени тигилер айдап барганды кандай оңой жол менен көрсөтсө болот? Албетте, машинени 3 кыздын бирөөсүнө эч кандай бир себепсиз айдатып коюш керек. Алгыс машинаны подружкалары күтүп аткан тоого айдап барып, ушул жерден 3 наркоманды кыздар жестко сындыра баштайт. Аны жада калса камерага тартып атабы же тартпай элеби иши кылып камерага тартып алышат. Дайым аялдарга алданып жүрөбүз, Слабый пол аялдарды. Трахты каяктагы слабый пол. Биз слабый полбу. Ушул жерде менде бир суроо. Наркоман баланы макул, силер жестко сындырып, жестко сабадыңар. Эмне өзгөрдү? Албетте тиги кыз болсо наркомандан бала төрөйт. Наркоман баланы макул, тигилер сабады, өчүн алышты. Эмне кылабыз? Кинону кандай бүтүрөбүз? Тиги неме? Наркоман бала деген мисалы бир депутаттын баласы болуп чыгып калбайбы? Анан ошон үчүн тиги рахаттарды, сайкалдарды тиги түрмөгө камап салышсын, сонун бүтөт да киночу. Анан ошо менен бүтүрүп салабыз, анан эсилчөө кийин бир экинчи чайсын тартып калабыз дейми. Кино тартыштын деле оорчулугу деле жок да, биз камера тапсак эле болду, анан накаду эле импровизация кылып кете беребиз да. Саламатсыздарбы, урматтуу теле көрүүчүлөр, эфирде жаңылыктар программасы. Өзүңүздөргө белгилүү болгондой, кыздар арасындагы өздөрүн братандар деп эсептеген кылмыштуу топ Оор кеңештин депутаты Шаймерден Карагуловдун уулу Эдил Карагуловду катуу салышкан.
Койчу! Албетте, эки депутат машина менен сүзүшүп алып, ар жакта скамейкада уктап жаткан күнөөсү жок бомжду күнөөлүү кылып койгондой эле, бул кинодо дагы депутаттын баласын сабаган киши түрмөгө сөзсүз отурушу керек. Ал депутаттын баласы жаман иш кылдыбы, жакшы иш кылдыбы, мааниси деле жок. Ошол себептен Айгерим жана Рахалар сотко келген жерден кино бүтөт. Мен эң эле таң калган жерим, ушул кинодогу комментарийлерди окусаң, көп элге ушул кино жагыптыр. Айгеримдин бир интервьюсу бар. Бул кино, Братандар деген кино, аябай көп кишиге жакты, ошон үчүн мен жакын арада экинчисин тартайын деп аткам деген интервьюсу бар. Туугандар, силер мындай кинону жактырбагыла. Мындай кинону силер жактырып колдогон сайын, мындай кинолор эч качан токтобой эле кайра чыга берет. А мындай кинолор чыга берсе, кыргыз киносу эч качан өнүкпөйт. Ушу менен бүгүнкү обзор аягына келип жетти. Достор, эң башкысы мояктагы кызыл кнопкадагы подписаться деген жазууну басып туруп, жанында коңгуроону басканды унутпаңыздар. Ошолорду бассаңар, жаңы чыккан видеолорду силер биринчилерден болуп көрөсүңөр. Жакында Таке Бай, Жора, Гуля, Айыл, Кент деген сымал кинолорго обзорлор чыгат. Ошон үчүн мен менен болуңуздар, досторуңардын баарын чакырыңыздар ушул каналга. Жана эч качан отписка кылбай, лайк басып эле күтүп туруңуздар жаңы видеолорду. Ал эми Братандар жөнүндө айта турчу акыркы сөзүм, бул кино эң сонун кино. Бул кинону көргүлө, бул кино жакшы кино. Айгерим Расул кызы молодец. Саламатта бол. Скыдыш. Наконец-то бүттү. Жакшы кино. Тупой кино билем, мындай кинону көргөндөн кийин көзүңдү шампунь менен 2-3 жолу жууп чыгышың керек. Качан токтотушат ушундай кино тарткандарын билбейм. Ой. Өчпөй болгон турбайбы? Достор, каналга жазылганды унутпаңыздар. Братандар жакшы кино. Жакшы тургула.